Assalamu alaikum мекендештер. Канча бир убакыттан бери ушул Аксы жергесинен Жылкол айылынан ушул карындашыбыз чыгып аттı эле. Сколиоз оорусу менен ооруйт экен. Буга $26,000 акча керек экен деп сөз болуп аткан. Ушул кызыбызга элден акча чогултабы десек, элге кайрылуу деле кылышпады бу кишилер. Кызыңызга Ташан байке, элден акча чогултпадыңар, өзүңөрдүн туугандарыңардан эле ичара чогултуп атасыңар. Ошол туугандардын ичинде өз ара чогултушуп аттыр, элге кайрылуу кылышпады. Ошентсе дагы ушул туугандардын катарында биздин Дастан ийинибиз ушул машинаны кошуп коеюн, жардам болсун деп алып келген экен. Алла ыраазы болсун Дастан. Аке, кызыңыздын оорусу жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Кызым жашына кичинекей өмүрдө 3 жашарынан башталган бул оору. Сколиоз. Эми ошентип сколиоздур степен болуп чыкты да. Анан эми Турцияга барып операция кылыш керек экен. Анын ал жөнүндө эми Бишкекте доктурлар менен жолугуп сүйлөшүүлөр жүргүзүп, Кудай кааласа мына күн жылыганда бирок күн жылыганда кылабыз деп, бирок операция күнү алигече белгиленген. Доктурлар белгилелек. Ошондо азыр туугандар арасында ичара чогултуп эле даярданып атсыңар да. Анан туугандарга кичине жардам сурап кайрылып коюп атабыз. Анан жарыя ачык жарыя деле кыл элекпиз. Анан Кудай кааласа ошо операция күнү белгиленсе, анан ошого карап жарыя кылайлы деген оюбуз бар эле да. Анан эл экен, журт экен, тууган урук, жолдош Акипке дегендер бар экен. Анан буну уккандан кийин алдынан ушинтип жардам кылышып атат да. Мисалы ушул Дастан келди, ушул машинаны сатып карындашыбызга кошуп койгула депчи. Бизден кайрымдуулук болсун деп. Дастанга рахмат каалайт. Иштери ийгиликтүү болду. Ошо силер сүйлөшкөн жолдошторуңун да баарына чоң рахмат. Үй бүлөсүнүн атынан терең ыраазычылык билдирем каалайм. Ошондо аке, бул машинаны азыр сатыш керек. Сатып, Дастан карындашыбыздын ден соолугу үчүн салым кошобуз, буюрса. Баасын кандай кылабыз Дастан мунун? Өзүң айтасыңбы? Ошо башталыш баасы 40 деп коерумчу. 40. Мынакей. Машинаны 40,000 деп койдук. Эми өтө эле паска теппестен, номери российский номер. Ушул карындашыбыздын ден соолугуна бир пайдасы тийип калсын деген үмүттө, бир сооптуу үмүт кылып туруп, алып минип койгула. Жакында ушул российский номерлер дагы кайра катталат деп атат. Катталып калса, Nexia деле чоң машина айылда. Мына ички салондору таза экен. Өтө жаман болуп кетпеген, орто. Балондору да жакшы экен. Эми бу Садака Эрсанга деп келген машинаны көп деле мактабайбыз, көп деле ылдый теппейбиз. Силер кандай бааласаңар ошондой. Келип көңүлүңөрдөгү бааны айтып алып кеткиле жигиттер. Ассаламу алейкум айылдаштар, мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн биз эртең менен ушул машина сатылат деп чыгарганбыз. Муну сатуудан максат ушул Таштанбай кызы Таткайымга жардам беребиз деп Дастан жигитибиз чыгарды эле. Дастан, муну клиент келди буйруса. Алеке, силер көзүңөр буйруса. Колуң кармаңыз эми, Алеке. Аларман ким? Бисмилла. Кармаңыз колун. Канча берип атасыңар жигиттер буга? Канча атабыз? Сүйлөштүк, Муну биз 40 деп чыгардык да. Сатылып кеткен неме ошол. Номер расмы номер. Мен атым ким деп? Сейт. Бул эми кайрымдуулукка да. Бир адам сенин атаңды жакшы соолуктукка кетип атат. Өзүң берип эле мынча сом берейин деп айт. Ошо мен ошол карындашыбыздын жакшы болсо мен да себепкер болуп калайын деген максатта ушунча сом берейин деп эле жакшы эле баа берип, көп деле тартышпайлы. Сага берейли, жакшылыктарга мин 30 пул берейин. 30 сом не дейсиңер ана? Дастан? Номер расмы номер. 40 деп чыгардык эле да. Чыгардык эле. 30 пул берейин. Бул акем деле жаман айтпады бирок. Жакшы айттым. Мен ташкан жокмун, 30 пул берейин. Жакшы эле Дастан. Комиссия мүчөлөрүнө салганбыз да. Ол сиз раз падыр. Жакшылыктарга Барак болсун. Кудай берекесин берсин. Көчүнгө береке кылдык. Ушул Сейт да ошол машинаны жакшылыктарга минсин. Тойлорго минсин. Мындан соңдон мен неменен кошуп коюм, Машалла. 31 жардам кылып атыр. Жардам кылып, Алла ыраазы болсун. Ошо жолдо белде калбаган үкөм кырсыкка учурабаган. Жакшылыкка минип жүрө бер машинаны. Раз бол. Дастан жигитке да рахмат. Дастанга рахмат. Чындыгында бул
Биз чындыгында бирөө 5000 сом берсе, о, Алла разы болсун, бул чоң сумма дейбиз да. Жок, бир машина подарка кылып коюш деген, подарка эмес эми, Алланын жолуна садака кылып коюш деген өтө чоң нерсе да. ооба. Дастан экөөбүзгө дагы Алладан эки дүйнө бактылык тилейбиз. Ишин ийгерлей берсекем, аман болот. Дайым ушул элдин алдында кадыр жүргөн Аллахым бийик кыла берсин. Мындан да чоң иштеди Амин. Бул бир машина мындай эле турсун, бир адамды дарылап кое турган даражага чейин баралы Кудай кааласа. Жакшы болуп кетсин. Келе турган болсо. Ошого ар бири себепкер болойлук. Рахмат. Түн бир окунга карабай биздин досубуз да келген. Ушул дайым комиссиянын ишин көзөмөлдөп жүрөт да, бу эмне иш кылып атат айылда жигиттер деп. Кандай жанек? Деңсоолук жакшыбы? Ошол жылколдо карындашыбыз ооруп атат дегенден бери азыр эми элден акча чогултпай атыптыр. Анан туугандары, анан жакындары берип атыптыр да. Бүгүн ушул машина берилген экен. Дастан тарабынан сатылды. Өзүңдө кандай иштер? Жакшы Кудайга шүгүр. Мына карындашыбызга жакшы ниетте ушул Алла шыфасын берсин деп себепкер болоюн деп Дастан ийибиз дагы жакшы ушундай машинасын өнөп атат. Алла жолуна жумшап атат. Ошол Кудайга жакшы болуп кетсин. Мындай бизде мындай инсандар көп Кудай кааласа. Берем десе шунчалык берип коет да. Башка инсандар, башка бизге окшогон адамдарга дагы кайрылып кетип элем. Колубуздан келишинче жакшы жардам берип ушул карындашыбыз шифа тапсын. Амин. Рахмат. Дастандын машинасы кумга кетти. Кумдуктар Азамат. Баягыда дагы биздин кичинекей балабыз ооруганда 350 000 акча беришкен. Тиги агайдан арткан акчаны жесиңерде да. Ошону бизге которушуп чоң жардам кылышкан. Болупту жигиттер.